Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 23-март 2025-жыл, туугандар. Ош областы, Өзгөн районунда, Кызыл Октябрда, көлдүн боюнда, улак болгон жерде 15-декабрдан бери мына ушул сүрөттөгү эки көк бээ, эки көк бээ бар экен. Жылкылардын арасында тайлары ургачы, жазга калта тай, былтыркы кулундары бар экен. Бир көк бээнин мойнунда жиби бар дейт, туугандар, байланган жиби бар экен. Анан жанында жазга жерде кунан байтал бар экен. Жалпы ушул беш баш жок болуп атат, туугандар: эки көк бээ кулундары менен, анан бир жазга жерде кунан байтал жок экен. Беш башты эгер көргөн, билгендер болсо, экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине байланышып койсоңуздар, сүйүнчүсү бар, туугандар. Жок жаман, издеген жаман. Андыктан кокустан жылкыңыздарга, короңуздарга кошулуп кеткен болсо, экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине байланышып койсоңуздар, сүйүнчүсү бар, туугандар. Жок жаман, издеген жаман. Андыктан каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, видеону группаларга дагы бөлүшүп коюңуздар.